Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Аскер жашоо турмушун, күзүр менен даярдыгын, кыргыз армиясынын басып өткөн жолун чагылдырган мекенге кызмат көрсөтүүсүн назарыңыздарда. Бул атайын багыттагы 52-806 Скорпион бригадасы. Бригада кыргыз армиясынын элитасы болуп саналат. Өзүңүздөр көрүп турган биз атайын багыттагы Скорпион отрядынын аскер бөлүгүндө, тагыраагы айтканда аскер казармасында турабыз. Бул жакта өзгөчө шарттар түзүлгөнүн өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Ар бир уктоочу бөлмөдө жокерлер үчүн 4 орундук бар жана өздөрүнүн керектүү оокаттарын, саймандарын, кийимдерин коюучу атайын мындай. Кийим салуучу шкафтары орун алган. Андан сырткары жокерлер ушул таңкы ойготуудан кийин бардыгы сыртка чыгып спорттук кийим менен гана чыгышат. Жолдошулук кылса, экинчи атайын багыттардан өздүк курамы эртемеки дене тарбия сабагына тизилди. Отряд боюнча нөмөрчү катарда Жокер Заимиров. Саламатсыздарбы жолдоштор. Саламат болуңуз, жолдош клуб бригадасы. Экин тур. Алда карай. Шкаф. Башта. Аскер бөлүктө кызмат өтөө тартиби 1 жылдык мөөнөттө жана контракттык негизде жоокерлер кызмат өтөшөт. Атайын тандалган, ден соолугу чың жоокерлер тандалат. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1
Шугап, башта! Bir yıldık kızmatka gelgen jokerler, jangagana asker jaşoosunun daamın tatıp, asker jaşoosuna gönüp, asker maşıgılarına üyrenip jatkanı çoro. Kurallı Küştörü'nün Korgo Ministri'nin Atayın Bağıt'ta Skorpion Brigadası. Asker bölükte bizde kontrakt türdü. Jana
bir yıllık mönötke gelgen jokerler kızmat buluda. Bizde görüp turganday gün tartibinin negizinde ertemenki dinama şoo jana sport massa iş çarbası bar karalgan. Günün 2 saattan sport massa iş çarba karalat jana 30 minuttan kışkı wagında ertemenki dene tarbiyası var. Dene tarbiyasında onda görüp atkanday ertemenin варианттары менен өтүлөт. Дене тарбия машыгуусу эртеминки булар общеразвивающие упражнения, ускоренное передвижение жана комплексная тренировка. Бизге азыр сиз көрүлгөндөй булар биринчи варианттагылар общеразвивающие упражнения көрсөттүк эртеминки дене тарбия сабагын дене тарбия сабагын жокерлер жана келишип аткарышат. Спорттун тийгизген пайдасы денени чыңдоо биринчи болуп эсептелет. Денени чыңдап, спортивный жакты өзүң денең жогорку деңгээлде кармасаң, бизге коюлган жогорку жактан коюлган тапшырмаларды так аткарууга биз даяр болобуз. Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн коргоо министрлигине караштуу атайын багыттагы кыргыз армиясынын элитасы аталган бул Скорпион атайын багыттагы бригадасы деп аталат. Ал эми бул жердеги бригаданын жоокерлери атайын денес булчумдарын чыңдоо үчүн ушундай спорттук залдар каралган. Спорттук залдарда баардык шарттар жетиштүү. Бул жерге келип бир жылдык мөөнөткө кызмат өтөүчү жоокерлер жана контракттык негиздеги жалпы жоокерлер өзүнүн дене булчумдарын чыңдоо үчүн ушул жерде машыгышат. Андан сырткары өзүңүздөр билгендей атайын багыттагы аскер бөлүк болгондуктан жоокерлер үчүн спорттун бардык түрү менен машыгууга атайын арналган спорттук залдардын өзүнчө бөлүктөрү да бар. Жылдык мөөнөттө кызмат өтөп жаткан жоокерлер кызматка келгенине 2 гана ай болду. Жаңы окуу жылдын башталышы менен жоокерлерге күн тартиптин негизинде атайын сабактар өткөрүлөт. Номер 2 работа частей механизм. Первый учебный вопрос назначение боевой свойства штатного оружия АКМ. Автомат может быть использован в комплекте по ствольным гранатомётам в рукопашном бою присоединяется к нож. Жолдош капитан катарда жооп кептир. Сунап боюмдун өттү. Ушул 52-806 аскер бөлүгүнө эмне себептен келген бул? Мен атам жана Вайкем өзү спецназда иштеген, анын кичинекей кезде көрүп, мен да спецназ болгум келет, мен да иштегим келет деп анан Вайкем айтчы, ошо Скорпион эң жакшы Кыргызстандын биринчи атайын багытта отрядын биринчилигинен турат деп. Анан ушактан да бушакка келгем, аракет кылып ошо бияка келердин алдында 3 ай 4 ай дайындангам. Чуркап ошо кросс чуркап, турнир тартынып, анан буюса ушака келип кызмат кылып атам. 2 айдын аралыгында турашка кеткенди ушундай эле башында жүргөндөн караганда көбүрөөк өзгөрүү болуп атат. Өзүн жашообузга өзгөртүү алып келип кандайдыр бир автомат атканды үйрөнүп күжүрмөн дайырдыктар болду.
Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде Скорпион атайын багыттагы бригадасынын ишмердүүлүгүн көрө алдык. Атайын даярдалган бул чыгарылышта мыйзамсыз куралдуу топ барымтага алган жаранды Скорпион аскер бөлүгүнүн жоокерлери кандай мүмкүнчүлүк менен же болбосо кандай үмүттө куткарып алат? Мына ошону Спецнастын биздин тил менен айтканда атайын багыттагы жоокерлердин ишмердүүлүгү так жана туура ушул жерде көрүлдү. Бүгүн биз мыйзамсыз куралданган топту жок кылуу жана алар туткунга алган туткунду бошотуу операциясын аткардык. Мындай машыгууларды күн сайын өткөрүп турабыз. Ушундай мыйзамсыз топту жок кылышка жана туткундарды бошотуу операцияларын ар дайым даярданып келебиз. Бизге берген жардамы бул өзүбүздөгү профессионалдуулукту ойготот. Эртеңки күнү кандайдыр бир ызычуу болуп кетип же ушундай чыныгы мүмкүнчүлүк болуп калса ушундай операцияларга катышканга ошол маалда өзүбүздү жоготпой тапшырманы так аткарып кеткенге чоң жардам тиет. Мен үчүн бул жакта негизи аскер кызмат болгондой мекенди коргоо биринчи милдет болуп эсептелинет. Атайын кызматта кызмат өтөгөнүбүз бул кандайдыр бир бизге тапшырма коюлса ошону мыкты деңгээлде аткарып кете алабыз. Биз атайын багыттагы аскер бөлүктө ар дайым ушуга тарбияланабыз. Ал эми жеңил соттолгон Дажан кунаасы Кытай Эл Республикасы тарабынан алынган. Колдонууга 2020 жылы берилген. Таджанк предназначен Дажанк 3-чү класста жеңил сооттолгон аскер унаасы. Негизги милдети өздүк курамды көздөгөн аймакка жеткирүүгө арналган. Салмагы 8 тонна, ичинде 10 жүргүнчүгө ылайыктылган орундуктар бар. Унаанын өзгөчөлүктөрү туурасында айта турган болсок, бул жол тандабас. Башка унаалар бара албаган. Тоолуу аймактарга жүрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ. 100 чакырым аралыкка жүрүү үчүн 30 литр өлчөмүндөгү үйүүчү май керектелет. Дажан кунаасы жер кыртышынын бардык аймактарында жүрүүгө ылайыкталып, жоокерлердин кызматына кыйла жеңилдик жаратат. Унаага 6 цилиндрлүү дизелдик кыймылдаткыч орнотулган. Расход на 135 литров. Двигатель рядный, 6 цилиндровый дизель. 2-нчи окуу жылынын эсебинин негизинде күжүрмөн даярдык боюнча план түзүлөт. Ал план негизинде өздүк курамды даярдоо жана машыгуусу пландалат. Азыркы этапта, азыркы учурда кесиптик даярдык план негизинде даярдап атабыз өздүк курамды. Айта кетсем, бул негизги сабактардан тышкары бул ок атуу, тактикалык даярдык, аскердик топография, чалгындоо даярдыгы, жалпы медициналык даярдык. Тагыраак айтканда, жоокерлерди кайсыл жөндөмү болсо ошол тарапка үйрөтүү. Туура. Себеп дегенде баягы жаш уул үйдөн тарбиялагандан кийин аскердик кызматка келип кызмат өтөп баштаганда ар бир жоокердин өзүнүн жөндөмдүгү бар. Алардан айта кетсем, кээ бирлер электроникага жакын болот, кээ бирлер компьютерге жакын болот, кээ бирлер мындай үйдө баягы өздөрүнүн чоң ата аталары менен баягы мергенчиликке чыгып жүргөндөр бар. Көбүнүн жөндөмдүүлүгү баягы билимдүү да. Мындай азыркы этапка келгенде билимдүү жоокерлер өтө көп болуп атат. Аскер бөлүктүн өзгөчөлүгү көп. Биз Кыргызстан мамлекетинин ичинде аскерлер арасында таймаштар болот, машыгуулар болот, аскердик машыгуулар болот. Ошол машыгууларга биз өздүк курамды даярдайбыз. План түзөбүз, пландын негизинде баарын даярдайбыз. Мыкты жетишкендикке жеткен жоокерлер абдан көп. Себептене биз жеке даярдыктан баштап анан отрядтын даярдык деңгээлине чейин кызматты улантабыз. Жеке даярдык баштаганда баягы ар бир жоокер, ар бир сержант, офицер, прапорщик өзүнүн даярдыгы боюнча өзүнүн үйрөнгөн тажрыйбасын, теориялык жактан үйрөнгөн сабактардын негизги жөндөмдөрүн анан ошону практикалык жүзүндө аткарышат.
атқарып, анан эң акырында машууга келип токтойт. Мисалы үчүн айта кетсем, аз жеке даярдык план негизинде машып атабыз. Жеке даярдыктан кийин топ даярдыгы болот. Топ даярдыгы бүткөндөн кийин топтун даярдыгын жыйынтыктап биз топтун машыгуусун өткөрөбүз. Топтун машыгуусу бүткөндөн кийин отрядтын даярдыгы болот. Отрядтын даярдыгы бүткөндөн кийин отряд тартибинде машык өткөргөндөн кийин уже биз бөлүмчө өзүнүн өзүнө коюлган тапшырманы жогорку деңгээлде аткарганга негизги багыт берөбүз. Ал эми бул көрүнүш таң атпай туруу, спорттук көнүгүүлөрдү аткаруу, аскердин бир күндүк жашоосу бул жөнөкөй гана көрүнүш болуп калат. Бирок сыртынан караганда чыгып аскер кийимин кийген, шурдай тизилген эр азаматтарды алыстан көргөн адам суктанбай койбойт. Бирок ошол кызматтык кылуу, тагыраак айтканда атайын багытта кызмат кылуунун өзү чындыгында оор экенин сөз менен айтып жеткизе албасак керек. Мына ошол кыйынчылыктарга чыдап жоокерлер мекен үчүн, эл үчүн деп кызмат өтөп келишет. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматынын чек ара кызматынын кант чек ара заставасында чарбалык камсыздоо орук башкармалыгы боюнча аскер бөлүктөрүнүн орун басарларынын катышуусунда жыйын болуп өттү. Бүгүнкү күнү командирдин орук боюнча орук камсыздоо боюнча орун басарлары биздин заставага келип жыйын өткөрүп жатышат. Бул жыйындын өтүшү биз үчүн аябай жана таасирдүү жана жакшы болуп жатат биз үчүн сыймыктуу. Эмнеге дегенде заставанын чарба ишмердүүн жүргүзгөнгө аябай жакшы жеңилдиктер жана опыт алуу боюнча жолдош офицерлердин айткандары боюнча ушул заставада тегизат каражаттарын кандай колдонуп кандай кандай жерде турушун боюнча аябай жакшы жеңилдиктер көрсөтүлүп атат. Бул биз үчүн аябай жакшы сабак болду. Ар дайым ушундай жакшы жыйындар болуп турса, мен ойлойм ушу чарбалык ишмердүүлүк боюнча жана орук жүргүзүү боюнча аябай жеңил болот деп эсептейм. Жыйындын негизги максаты аскер бөлүктүн чарбалык камсыздоосун чыңдоо жана тажрыйба алмашуу туурасында болду. Чарбалык камсыздоонун мыкты деңгээлде болуусу чындыгында жоокердин кызмат өтөөсүнө кыйла жеңилдик жаратат. Аскер кызматында кызмат өтөп жаткан баардык жоокерлерге кызматына ийгилик жана бекем ден соолук каалоо менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө аман болуңуздар.